Кыргыз маданиятын изилдеген татар уулу. Ал 16 балалуу үй-бүлөдө жарык дүйнөгө келип, оор балалыкты башынан өткөрүп, бирок тырышчаактыгынын аркасында өз мезгилиндеги эң алдыңкы окуу жайлардын биринде билим алууга жетишкен. Улуттук илимдер академиясында анын 788 барактан турган уникалдуу кол жазмалары сакталып турат. Сөз кыргыз маданияты жана ооз-2 чыгармачылыгын изилдөөгө өмүрүн арнаган Каюм Кайнан уулу Мифтаков жөнүндө. Өфөдөгү жаңы усулдагы Галия медресесинде билим алып жатып, ал Айтылуу Ишеналы Арабаев жана Канаатхандын уулдары менен таанышкан. Дал ушул байланыш анын 1916-жылы Кыргызстанга келишине себеп болот. Бирок ошол жылдагы көтөрүлүштө Канаатхан уулдары менен кошо туткундалат. Таянар адамдарынан айрылып калса да, Мифтаков ишин таштабай кыргыз, уйгур, казак элдеринин ооз-2 чыгармаларын жыйнаган. Ысык көлдө, таласта иштеп жүргөндө ал эл аралап макал лакаптарды, поэмаларды жыйнаган. Жада калса элдик чыгармаларды жыйноо боюнча эйрим уюштурууга жетишкен. Каюм Мифтаков эң алгачкылардан болуп, Сагынбай Орозбак уулунун манасын жазып алууга киришкен. Кийин бул ишти Ишеналы Арабаев Ыбрайым Абдрахмановго өткөрүп берген. Эл оозундагы лирикалык ырлардан баштап, санжыра, жөө-жомок, түрдүү варианттагы дастан, дидактикалык чыгармаларга чейин калемге алгандан тышкары Каюм Мифтаков өз чыгармаларында жарыялап турган. Экинчи дүйнөлүк согушта жаракат алып, Башкортостанга кайткандан кийин да Кыргызстанды кыя албай, кайра кайтып келип, өмүрүнүн акырына чейин бул жерде изилдөө иштерин жүргүзгөн. Бүгүн 5 октябрда биз кыргыз маданияты жана адабиятына эбегейсиз салым кошкон татар уулу Каюм Кайнан уулу Мифтаковду эскеребиз. Эсимде.